Başka öyle. Yoldaş general, birinci mesele, manol ayağı göp kağız. Şınız azamat iş. Öte göp kağız. Bizden praktikada uşunday olucu. Bir berine de, mından ara ara bir tekst boyunca deyip durup birle statyaminin 600, 700, 800 берендиден турган кодекске өзгөртүү киргизчүбүз. Мыйзамда бүтүндөй текст бойдон Кыргыз Республикасынын өкмөтү деген жерди министрлер кабинети деп койсоңор жарым барак кетмек да. Жарым барак кетмек. А биз очойтуп жарым килограмм колдонуп атабыз. Бул ысырапчылык. Ошону эске алып койсоңор кийин кирип келатканда бардык нерсенин кажети жок. Бир мыйзамда бир эле сүйлөм өзгөрөт, бүттү. Экинчиси Шайло Мырза берген суроого сиз жооп бердиңиз. 4 милициябыз бар, өкүлүбүз бар, ошолор жардам берип жатат. Алардын коргоосунан кордоосу көбүрөөк. Алар кыргыз жарандары үчүн кызмат өтөп аткан жок, алар бийлик үчүн кызмат өтөп атат. Алар кыргыз жарандарын тескерисинче шимшилеп барып, таап издеп, полициянын колуна салып бериш үчүн барышкан алар. Алар кыргыз жарандары жыйын өткөрөбүз десе, ошону өткөртүрбөй коюшка тыюу салуу үчүн барган алар. Алар анча мынча баягы тийиштүү болуп калган жигиттерге, кыздарга тескерисинче зордук көрсөтүү үчүн барган алар. Ал жердеги өкүлчүлүктүн кылып аткан ишин абдан жакшы билебиз. Биз буйурса көчмө жыйын болгондо Чыңгыз мырза ошол жарандарды дагы чакырабыз. Сиз айтып атасыз жана диаспоралар менен. Диаспораларды биз билебиз аларды. Алар 25-30 жылдан бери диаспора болуп жүргөндөр бар. Акаев үчүн да, Бакиев үчүн да, Атамбаев үчүн да жанын берген диаспоралар бар. Аларга баары бир. Мен сизге сунушум ушундай. Баякы мыйзам долбоору киргизип атканда ушуну бир эске алып койсоңуз, бүт эле текст боюнча редакция ушундай берилсин дегенди бул бир. Экинчиси мынал бир айдын ичинде ошол жерде 4 өкүлүңүздөрдүн соңку бир жылдын ичинде биздин атуулдарга көрсөткөн конкреттүү көмөктөрү боюнча бир справка берсеңиз. Себеп мен Москвадагы, Россиядагы убактылуу иштеп жүргөндөр менен аябай көп жолугам. 16, 15, 17 жаштагы кыздар отурат. Түрмөдө отурушат. Ошолор бүтүндөй баягы баңгизаттарды таратуучу катарында отурушат. Билбей барып отуруп алып, күйөөсүн бычактап кеткен, күйөөсүн балталап кеткен өтө коркунучтуу кылмышкерлер менен бир камерада отурушат. Бул өтө чоң азапты салып аткан көрүнүш. Ошол 4 өкүлүңүз 4 кызды бошотуп алган жок ошол жерде. Кандай болуп атат булар? Алар эмне жумуш кылып атат? Бул жака маалымат бериш үчүн гана отурат. Баягы Евразес боюнча дагы биздин кесиптештерибиз туура суроо берди. Ал жерде кимдер иштеп атканын жарыкка чыгарышпайт. Кандай дейсиз? Рахмат, урматтуу Алексей Владимирович. Сиздин биринчи сунушуңузду эске алабыз. Россия Федерация боюнча көйгөйлөрүн сиз аябай өзүңүз аябай жакшы билесиз. Бирок биз деген биздин 4 кызматкерибиз деген ошол кандайдыр бир мыйзамсыз аракеттерге барып атат дегенден биз алыспыз. Биздин кызматкерлер эч кандай баягы саясий иштерге аралашпайт. Бир ар бир боюнча бизде аз мен айтып кеттим 9000 ашыктайын арыз муңдаттарды караган биздин кызматкер жөнөкөй жана 4 кызматкер. Бир топ жылдан бери ошол жерде иштеген кызматкерлер бар. Сиз өзүңүз барганда жолукканда ар бири менен өзүңүз сүйлөшүп чыксаңыз болот. Ар биринин кылган жумушун бир жылдын ичинде кылган жумуш боюнча отчет берүүгө даярбыз. Биздин колунан келишинче кээ бир убактарда биздин мыйзамдар Россия Федерациясы жүргөндө деген мыйзамда кандайдыр аракеттер барганга жол бербейт. Бирок ар бир жарандын арыз муңун угуп ошого максималдуу жардам бергенге аракет кылышат. Бул кылмыштар боюнча сиз айтып атасыз, туура айтып атасыз, кээ бирки биздин жарандар өзүн билбестиги менен кылмыш жазасына тартылып отурган жарандар бар. Алар боюнча биз юридикалык жардам берип, юристтерди чаап бергенге же болбосо ошону айтсаңыз, канча кармалган кызды, жигитти, эрезеге жетерек жигиттерди, кыздарды бошотуп алдыңар. Ошол 4 азаматтын аркасынан 4 азаматтын жардамы менен
Ada kimsin bari? Biz özüz degen bar poşon boşot jörgö biz anda hukukubuz yok. Bırak ülke jardan berip, ja osu advokattar ta berip, ja başka joldorun, janandai справкаларын бул жактан деген тийиштүү документтерин алып бергенге биз жардам беребиз. Биз жолдош генерал ошолор менен байланышканыбызды айтат. Россиянын полициялары айтат экен. Бизде маселе жок. Өзүңөрдүн өкүлчүлүгүңөр тарабынан ушундай сунуштама берилди дейт экен. Мындайларда ондогон фактылар бар. Бизде маселе жок дейт экен. Өзүңөрдүн бул жердеги өкүлчүлүгүңөрдүн суранышы боюнча ушундай чарага барып атабыз деген жоопторду өтө көп угушат биздин Москвадагы иштеп аткан азаматтарыбыз. Сунбайч, сиз эми көп маселени жакшы билесиз Россиядан. Маалыматыңыз дагы бир топ маалымат табып ал деген возможность бар. Сиз жакында айтып кеттиңиздер, эгерде биздин сиздер тараптан комиссия барса, ошол жерде биздин дагы кызматкер жетекчилер кошуп бергенге даярбыз. Ар бир сиз айткан фактор боюнча, ар бир факт боюнча ошол жерден тактап, ал эгерде биздин кызматкерлердин күнөөсү болсо жооп тартканга даярбыз. Андан сырткары сиздер менен чогуу ошол жерде жумушту кандай кылып жакшыртуу максатында жумуш алып барууга сиздер менен жумуш алып барууга даярбыз. Рахмат сизге. Кандай кылалы, Чыңгыз мырза, абдан туура. Биздин ушул көчмө жыйын болуп аткан мезгилде ички иштер министрлиги тарабынан сиздер кимиңиздер жооптуусуздар? Биз менен чогуу барганга аракет кылсаңыздар, экинчиден биз алдын ала ушундай бир даярдыгыбызды көрүшүбүз керек дагы. Айтып атпаймынбы? Ошол жерде жашап аткан, убактылуу иштеп аткан жигиттерди, кыздарды эн эркин жарыя кылыш керек да, чоң жыйын өткөрүшүбүз керек. 3-4 жыл башта алар эн эркин жыйналып, керек болсо түлөө өткөрөт эле, керек болсо Нооруз өткөрөт эле, керек болсо башка бир иш чараларды өткөрөт эле. Соңку мезгилде ошол биздин өкүлчүлүктүн кесепетинен, ички иштер министрлигинин өкүлчүлүгүнүн кесепетинен, бирдеме болсо эле ошол полицияга замат деле кат даярдап турушат. Биздин ошол жердеги жашап аткан жигиттерди, кыздарды экстремист катарында көрсөткөнгө аракет кылышып атат. Бул жакшылык алып келбейт. Ушуну сиз да эскалсаңыз, жанагы сиз айткан сунушту биз колдошубуз керек дагы, чогуу өткөрөлү ошол көчмө жыйында. Рахмат. Рахмат.